Cengiz tut çocuğum. Cengiz sessiz. Cengiz dinle. Çekil ona. Evet. Kaç bari. Tüstür. Tüstür. Tüstür dinle. Tüstür. Bak bu. Hiç kim? Hiç kim işte bak. Tüstür ama. Tüstür. Tüstür lan. Değil. Сүйгөн кызын кызганып, милиция окуучуларды тезип алып, урган жигитти тапты. Социалдык тармактарда белгисиз жигиттен катар тезилген окуучуларды четинен уруп жатканы тууралуу видео тарады. Турмуш басылмасына маалым болгондой, окуя Базаркоргон районуна караштуу Арстанбаб айыл аймагында болгон. Андагы балдар Адиш Тагаев атындагы орто мектептин окуучулары экендиги аныкталды. Райондук билим берүү бөлүмүнүн башчысы Тыныч Үсөновдун айтымында, окуя мектепте болгон эмес. 27 май күнү 9-11 класстын окуучулары саат 11:00 чейинки консультацияга катышкан. Окуя саат 13:00 чамасында мектепте эмес, пансионатта болуптур. Мен кабарды угарым менен милицияга маалымдагам. Бул окуя боюнча окуучулардын баары Арсланбаптагы милициянын аймактык бөлүмүнө чакыртылган. Окуя кандай болгону эми такталат, деди Тыныч Үсөнов. Ал эми облустук ички иштер бөлүмүнүн басмасөз кызматынын маалыматына караганда, алар 9-чу класстын окуучулары болгон. Окуя боюнча милиция териштирүү иштерин жүргүзүп жатат. Окуя 28 майда пансионатта болгон. Окуучуларды урган 2001 жылы туулган жигит милицияга келип көрсөтмө берди. Ал мектепте окубайт экен. Ал окуучу балдарды ал жактырган кыз менен сүрөткө түшкөндүгү үчүн жана аларды тарбиялап коюу үчүн урганын билдирди. Учурда баары сурак берип жатышат, бирок бир дагы окуучу арыз жазган жок, деп айтылат маалыматта. Адиш Тагаев атындагы мектепте 500 жакын бала билим алат. Район боюнча 65 мектеп болсо, анда 31 миңден ашуун окуучу бар. Быйылкы жылы 11 классты 100 ашуун окуучу бүтүп жатат. Маалымат булагы Турмуш Кейжи сайты.